Барс Медиа тартуулайт. Кудайга шүгүр бүгүн аябай ошо таркаптыр. Күндөн эме болуп байкалчу негизичи. Мен өзү баягы чаңга аллергия болуп эметкенде көп сезилип байкалчу. Эртемеңкисин кадимкидей аба эметкенде оор болуп деме алгангачы. Эми ошо кыш мезгили келгенде могу көпчүлүк айтып жатышат. Мен деле так билбейт экенмин ошол баягы жыл массив анан немелерде көмүр көп жагылып кышкы сезон деп отопление жүргүзүлөт, ошодон болуп атат депчи. Анын учурунда бул автомашиналар көп да. Ошодон да болуп атат деген ойда. Например, баягы жалдан келатканда шаардын үстү вообще көрүнбөйт экен да. Анан каякта балдарды природага чыгаргыла деп коет. Каякта природа эчти деген. Аба таза эмес. Ушуга көбүрөөк көңүл бөлүнсө жакшы болмок да чоңдордуку. Мен айтарым ушул. Балдарга азыркы келечектеги балдар үчүн аябай эле кыйын болуп атат. Аба таза эмес. Чындыгында эле. Оору көбөйүп атат балдардыкы особенно. Биринчи маселе бул чоң үйлөр салынып атат. Экотехспенса иштебейт да. Неси алардын задачасы неси атайын пландар болуш керек. Экинчи себептен бул көп машиналар азыр мына бизде жаңа автобустар келди. Булар газ боюнча. Менин оюм боюнча бул ар бир машинаны ушу газ оборудование менен иштетип, анан биз бүт эле машиналар газга эметсек жакшы болот эле. Бул жаман аба ырайы, бул негизи бизде кышкы сезондо болот да. Анткени аба муздап, кир эмелер жакшы уланып кетпей, параллельно кетет да. Ошон үчүн кышкы сезондо бизге аябай жаман. Ошо экотехспенса жакшы карап иштесе оңолуп кетебиз деп ишенебиз. Мен өмүр бою колхоздо жашадым, малчу таптаса жакшынакай аба. Анан азыр абанын баары эле коюланып эле тетиңдип тумандап атат. Эмне үчүн ошол бүт начар үчүн тумандап атат. Мындай эми могу машинелерди мындай жанагы газ менен жүргүзсө, анан могу таш көмүрдү асайтсак, газ пайдаланып, светти асастан пайдаланып, ошончо болор беле? Болот эле. Бул смог бүттүгүнө эле зыян берип атат. Мисалы, оорулар кайдан чыгып жатат? Ушуда мисалы көп азыр оорулар көбөйүп кетти. Мисалы, көптөр ушул смогтун айынан болуш керек. Мисалы, уже Кытайды ойлосо, уже Кытайдан да ашып кетти да Бишкекчи. Ойлойм, ушу бир нерсе бир способун таап, анан эметпесе уже Бишкек вообще эле булганыч болуп баратат. Биз жаратылышты аябай калдык, жаратылышты коргобой калдык, жаратылышты сүйбөй калдык, жаратылыш менен гармониябыз болбой калды. Ошондуктан бизге жаратылыш ушундай абкалын алып келди. Ден соолуктун бузулушуна 4 эме болсо, ошонун бирөөү бул экологиянын бузулушу болот да. Биринчиси экологиянын бузулушу болот. Мисалы мен маалыматым боюнча бир күндө шаардын мына ушул Бишкек шаарда радиодон же телевизордон айтып атат 82 тонна газ чыгып турат экен. 82 тоннаны жыттаган адамдын өпкөсү эмне болот? Мен мисалы Кытайга барганмын. Пекинде көргөнмүн. Пекиндеги адамдар бардыгы маскачан жүрсө, ошондо мен бир барганыма 5 жыл болуп калды. Ошондо таң калгам. Эмне үчүн булар маскачан жүрөт десем, азыр масканы өзүбүз кийип калдык. Мына биз дагы кийип калдык да. Биз мурдараак бир 10-15 жыл мурда айтчу элек да, өнүккөн өлкөлөрдө завод, фабрикалар көп, ушундай бир жашоо деңгээли өтө жакшы болгон менен абасы таза эмес депчи. Анан биздин Бишкек шаары Фрунзе учурунда эң жашыл, эң абасы таза жакшы шаар эмес беле? Ошо пейлибиз тарыппы, мындай кайдыгерликтен уламбы, айтор биз аябай кейдим мен. Статистика мынтип чыкпаса, мындай билген эмесмин да. Абан Булгавигидей өтө көп завод, фабрикалар деле жок. Ушу машиналардын ашыкча көп болуп кеткенинен улам деп айтам. Эски машиналар келип, ошолордон чыккан түтүндөр аябай абаны булгап атса керек. Бир мамлекеттик деңгээлде бир жоопко тартылыш керек го дейм. Жоопкерчиликти сезип, ар бир адам, ар бир машинанын хозяин, ээси ошо машинасынан кандай кээ бир машина алдынан өтүп кетсе, кускун келет да, чынын айткандачы.